Кыргыз кереметинин жаратуучуларынын бири Геннадий Базаровдун көзү тирүү болгондо 14 майда 81 жашка чыкмак. Чыңгыз Айтматов атындагы кино үйүндө анын туулган күнүнө карата уюштурулган иш-чарага жакындары, санаалаш достору жана жакындары чогулушту. Я пришел, немножко растерялся, потом мне сказали, молодой человек, прочитать стихотворение. Я прочитал стихотворение Симонова, «Ты помнишь, Алеша, дороги Смоленщины». И, в общем-то, я прошел легко. Легко прошел. Атагы ааламга тараган Геннадий Базаров 3 ай мурун акка моюн сунган. Аны эскерүүгө келгендерге режиссер тууралуу Тынай Ибрагимовдун даректүү тасмасы көрсөтүлдү. Чыңгыз Айтматов посмотрел. И он сам предложил мне на телескоп. Это было неожиданно. Совершенно. Мне было 23-24 год. Я проклинаю войну! Проклинаю! Будь проклята война! Базаровтай залкарлар жыл санап эмес, күн санап суюлуп барат. Иш-чарага катышкандар бир ооздон арабызда жүргөндөрдү кадырлап, акылын алып алышыбыз керектигин айтышты. Базаровдун альтернативасы аталган иш-чарада режиссер менен жакындан тааныш болуп жүргөн Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Атахан Мадумаров арабызда залкарлар азырда көп экенин, бирок тилекке каршы алар тебелендиде калып жатканын белгиледи. Бүгүн да Муратбек Рыскуловдор бар, бүгүн да Сабира Кумишалиева бар, Таттуу Турсунбаева бар, бүгүн да Сүймөнкул Чокморов бар, бүгүн да Шамшиев, Океев, Садырбаев, Базаровдор бар. Но алар тебеленип атат. Кимдин алдында тебеленип атат? Камоого бар кишилердин алдында тебеленип атат. Себеп ошолорду көтөргөн коом жок. Ошолорду сүйрөй турган коом жок. Эгерде ушул сыяктуу фильмдерди КТР, ЛТРден күндө сайын бере берсе, тамчы таш жарат. А биздин телевидение эмне менен алек болот? Эртеден кечке баякы. Ошол туура эмеспи? Мына Манас байке бар бүгүн. Эртең эле Кудай сактасын айтабыз да айланайын. Манас байке бар го бүгүн. Тынай байке жүрөт го биздин арабызда. Эмне үчүн ушул кишилерге өзүнүн студиясы ачылбайт? Эмне үчүн кичинекей бир мектеп ачылбайт? Манас байкедей болгон операторлорду ким даярдайт? ГИК жок азыр, ГИТИС жок азыр. Ким даярдап берет? Анан камера көтөргөндүн баары шедевр тарттым дейт, фильм тарттым дейт. Ахтан байке, наверное, как раз вы живой вот этот вот мост, да, между вот этими великими личностями и следующего поколения. Вы носитель той культуры, той эпохи, той легендарной эпохи. Поэтому вам сам Бог велел почаще собирать вот этих вот людей, личностей. Но жерде да актерлар отурат. Мен азыр эртең менен келип көрүп, Айтурган эжени көргөндө просто башкача болуп кеттим. Мен аномалияны тартканда жакшы көрүп аттым эле. 91-жыл. Тепкилеп аткан, баарын тепкилеп аткан. Качан эле кыргыз ушундай болуп калды деп. Азыр аномалияда 5 беттер жаман болуп кеттик го биз. Бул сөздөрдү чыгып сөз алгандардын баары кубатташты. Айтымдарында чынында азыркы коом жана өсүп келе жаткан муун сөз укпаган ээн баш болуп баратат. Я второй раз смотрю фильм и не могу просто насладиться вот этим всем, этой культурой, вкусом, стилем, всем, что можно сделать для достойного для того человека, который ушел. Вот достойно Гены, достойно его уровня, его культуры, что он там 23-26 лет смог вот это сделать, и никто ему там не указывал, что делать. Сейчас 70 лет выходишь, а тебе по носу, заткнись. Да. А ему не сказал это никто. Может быть, поэтому, из-за того, что он был личность свободная, понимающая, видящая больше, чем другие, он смог вот такой рывок сделать. А мы своих детей, вот пацанов сейчас, девчонок, которые хотят что-то сделать, начинаем сразу бить по морде и говорить: заткнись, умчукпа. Вот когда на выставке вот это было, сын одной знаменитой, она хотела пойти выступить в защиту, говорит, голые были всю жизнь у кыргызов и должны быть. А сын подошел молодой, говорит: мама, не лезь туда.
тебе всю жизнь и мне всю карьеру испортят. Да. Вот, пожалуйста, уровень молодого человека. Не хочу фамилию называть, очень известно. Геннадий Садырович биринчиден өтө бактылуу өмүр сүрдү деп ойлойм. Анткени могу кадрларды карап отуруп, аркасына чоң өлбөстүк жаратып кетти. Бүтүндөй чыгармачылыгынын баарын тартуулады. Ошону менен бирге жана жогоруда айтып кеткендей альтернатива көрсөтүүсү аркылуу кыргыздын бүтүндөй залкарларынын портретин таштап кетти да. Анан азыр ушундай залкарларыбыздын кадырына жетип, ушулардан сабак ала турган учурубуз. Надыхан Кемсанбаевич дагы, Мира Камиловна да айтып кетти. Жылдан жылга ошол асылдарыбыз, залкарларыбыздын катары азайып атат. Иш-чарада Базаровдун алгачкы эмгеги 1964 жылы тартылган «Молитва» сыйынуу фильми көрсөтүлдү. Ошондой эле Литературный Кыргызстан журналынын мааракелик санынын бет ачары болду. Базаровду эскерүүгө келгендердин баардыгына Геннадий Садыровичтин 40 жылдан ашык бирге түтүн буулаткан жубайы Райва Тойгонбаева ыраазычылыгын билдирди. Когда это у меня случилось, конечно, мы видели все, Райва, ты правильно говоришь, правильно. Вам спасибо большое, правда. Я редко плачу, я извиняюсь. Вот очень много хотела сказать, конечно. Вот, и в литературном Кыргызстане очень много кинематографистов печатались. Здесь сидит Анес Бургенович, ваша работа, сколько, Амангельдым Шабыч, ваши работы тоже вот, печатались в литературном Кыргызстане. Вот. И, во-первых, я скажу вам огромное спасибо всем, потому что здесь близкие, родные сидят, друзья, коллеги Гены. Вот. Мы с Геной 46 лет прожили, и если бы не вас, конечно, это было бы очень трудно пережить. Честно говоря, чоң рахмат силерге. Базаровдун альтернативасы көркөм баалуулуктагы тасмаларды көрсөтүү жана талкуулоо үчүн интерактивдүү аянтча болот дейт уюштуруучулар. Аны ар 3 ай сайын өткөрүү сунушталды. Бирок Адахан Мадумаров кыргыздын рухун, маданиятын көтөрүүгө багытталган иш-чараларды тез-тезден, а бул жолкуну 3 айда бир эмес, ай сайын өткөрүп туруу зарылдыгын белгиледи. Урматтуу туугандар, я призываю еще раз, второй раз, наверное, призываю, давайте вот этот вот клуб расширять, и давайте создать вот эту вот площадку альтернативы. Иначе я очень сильно боюсь, день изо дня все больше и больше убеждаюсь, что агрессивное меньшинство, она задавит большинство. Она задавит. Вот сегодняшнее наше время, как один из умных мыслящих людей говорил, говорить ту горькую правду все равно, что оказаться террористом. Это опасная тенденция идет, опасное явление идет. Я вчера буквально выступая, Кайрат Экоевич иш-чарада болду, выступая, говорил, если сегодня наше общество спасет, то спасет не золото, не железо, не золотовалютный запас, ни нефть, ни газ не спасет, спасет исключительно нравственность, культура. Только культура может возвеличить наш народ, наше государство, нашу страну. Только через культуру мы можем развиваться. Вот само по себе богатство без нравственности – это яд. Поверьте, это яд. Сила без мозгов – это трагедия этого человека, у кого есть сила. Вот сегодня, наверное, настало время именно считать и доказывать. Практически 100 лет тому назад наши предки занимались агарту. Агарту. Понимаете, айылдарга барып агарту, сабаттуулугун жоюу, маданиятка чакыруу, мына ушул жол менен гана кетпесек болбойт. Я думаю, что Райва женеге абдан чоң ыраазычылык, рахмат. Мына ушул аянтча, ушул альтернатива мысли, альтернатива мнений, идей. Вот это, наверное, получится пока что есть последние представители той великой культуры. Спасибо вам за это. И низкий поклон. Вот всей творческой группе низкий поклон. Побольше таких вот инициатив. Спасибо большое.